Ассаламу алейкум, урматтуу Нур KG YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Кутмандуу кушак кечиңиздер менен, достор! Бүгүн 21, 5-ай, 2022-жыл, Москва убактысы боюнча саат 21:10 болду. Урматтуу көрүүчүлөр, көңүл буруңуздар. Ким өзү үчүн мындай жакшы ухоженный машина издеп жүрдү? Шкода Октавия 2018, рестайлинг, 1.6 автомат, коробка, коробка, бир хозяин, по цене Солярис. Баасынын ток этер жерин айтып коеюн, 800 миңден пас сурагандар чалбай эле коюңуздар. Ток этер жери 800 миң, а так 850 миң сурап атат, достор. Кеттик, машина боюнча сиздерге тарс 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 тарта калайлы. Тарс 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 көрүңүздөр дагы, ээсинин номериге байланышка чыгыңыздар. Кеттик, машина боюнча историясында мына жерине Ренонун парковка кирип кеткен деди, фара аз маз жаркап кетиптир, могу жери покрашенный. Так, бул бир. Калган айланасы боюнча машина өтө өтө идеал, достор. Летний баллондо, өзүнүн штатный калпактары, 15 размердеги темир дискада, комплектация дагы жакшы экен, өзүнүн родной калпагы дагы бар дейт. Экинчи ДТП, достор, бул жагына дагы парковка жок, бул жагынан аз маз удар болгон дедим. Мына жеринде мындай жаракасы бар экен, парктрониктери көрдүңүздөр. Азыр хозяинден сүрөтүнү алып көрсөтөбүз, достор. Бул эки, калган жагы таптаза экен. Мынакей, сол жак жагы боюнча көрдүңүздөр. Эми кеттик ички салон боюнча. Панорама крыша, ветровик, поворот повторитель бар. Бисмилля рахмани рахим. О, машинанын ичи өтө сонун жыттанат. Негизи мындай каралуу айдалган машинелер ушундай болот, өтө идеал экен, таптаза экен. Панель жактары, штатный мафону, подогрев передний сиденья, кондиционер, автомат коробка, ручник, подлокотник, чехолдорун бир сыйра алмаштырып коесуздар, мындай аз маз эметип калган. Поликтери жакшы, пробеги боюнча 307 672. И алдыңкы айнек көтөргүчү электрический. Эми сиздерге арткы багажный отсекти көрсөтө калайлы. 5 мүнөттө ушул видео бүтүш керек. Так, охо, достор, көрдүңүздөрбү, өтө өтө таза экен. Колонкаларды караңыздар. Иши кылып, машина ким алса дагы, ээсине 800 миңге бериңиздер дагы, страховка барып кошулуп, рахмат деп туруп дагы 5000 чалып койсоңуздар болот. Кеттик мотор жагыга. Охо, мынакей, машинени карап айдаган ушунчалык болот. 2018, крылолору таза, капоттун крышкасы таза и оң жак крыло дагы таза. Катализатор ордунда, мотору ровно иштеп турат, моторго вообще сөз жок, көрдүңүздөр. Так, эми тууган, сүрөтүн алып келиң. 2018, 1.6 автомат коробка, сүрөтүн бериң. Антенна тартпай атат го бул жерде. Антенна тартпай атат. Ватсапка таштап коесуз, экранга коюп коебуз. Так, туугандар, көрсөтүп көрүңүз анда эртерээк. Документ боюнча айттым, баасы боюнча айттым, машина боюнча көрдүңүздөр. Только срочно кана. Мындай да, мына могу, анан могу. Мынакей, могу арткы жаракасы, жана мен көргөзгөн аркаңы бампер жасалган, могу алдыңкы. Болду, болду, болду. Мына фарды көрдүңүздөрбү? Фардын жаракасы могу жери. Так, как раз өзү экен. Фарды көрүп турасыздар, жарака болгон, көрүнбөй атабы? Мынакей жарака, могу жарака экен, ушул жери жасалыптыр. Так, түшүнүктүү. 800дөн ылдый болбойт, а? Жок, вообще. Вообще. 799. 799 999 рубль дагы болбойт, башында айттык, достор. Себеби машина 900 миңге дагы стоит. Ток этер жерин айткандачы, ким алса дагы, айттым го, рахматты айтып туруп, кайра 5000 колго чабып койсоңуздар дагы ыраазы болот. Сиздер дагы бул машинаны иштетесиздер. Баарыңыздарга ийгилик, достор! Кийинки видеодон жолугушканча.